Эй, азыркы болуп жаткан окуяга мен да четте карап турбай сүйлөйүн. Мен негизи эркектер мындай кичине бирдеке кылса эле, ошо эркектердин үстүнөн баса калып, мындай жаман негатив айтканга кыйынмын. Муну билгендер болот болуш керек. Мени көргөндөр деле, тиктогума деле баарыңар жаза бересиңер, эмнеге эле эркекке тийише бересиң деп. Чындык ачуу болот. Азыр болсо сойкулар кармалды деп, сойкулардын сүрөтү менен өтө көп хайп кармап атасыңар. Анан ошол сойку кыздардын астындагы комментарийдин баарын жазган эркектер да, жаман сөз жазгандар. Эми менде мындай суроо да: ошол сойкуларды байыткан, сойкуларга акча берген, сойкуларга жумуш тартуулаган, сойкуларды крышевать эткен сойкубектер да туурабы? Кайда ошо сойкубектердин сүрөттөрү? Сойкубектердин сүрөттөрүн да чыгаргыла да. Эмнеге силер сойкулардын эле аркасынан хайп кармап атасыңар? Ошол сойкулардын жумушун камсыз кылган сойкубектер да туурабы же эмне, сойкулар өздөрү эле сойку болуп алганбы?